Чечилип, Баткен эли, ошонун ичинде биз дагы Баткен областы rossa сүйүнүп, әлгі кубанычыбыз койнубузга батпай турган кезде Имамидин Ташевди көрүп туруп, ушундай өзүнү кескилегенде ойто турган канча армия турат, солдаттар турат, олар каяка карап калды, бул кандай болду, ичан бир акыл албай атат да, акыл албай ататчы. Чындыгында жүрөктөр чыдабады, көзүбүздөн жаш чыкты, ыйлап бүттүк, жүрөктөр канап бүттү. Эми өтүнүп сураныч, эли журт, бийлик баштагылар, сиздерден өтүнүп сураныч, мына ушул баланы үй камагага чыгарып беришиңиздерди суранабыз. Бул баланын жакшылыгы дагы көп, бир тараптуу эле только жамандык жагын айтып, интернет булактарында мошенник де мындай болду де бир тараптуу айта бербей, бале, атаңа бале, атаңа бале, анау жетимди башыны сыладың эде, кыйналып жетим ыйлап атканда, ана шуга битте үй бердиң, ит капа бердиң эде, рахмат саңа деген бир азамат болду да, азамат болду. Акыйкатты сүйлөгөн азамат болбой ататчы, только бир тараптуу, баардыгы бир тараптуу болуп атат. Ошого сураныч, Садыр Жапаров, Камчыбек Ташиев, сураныч сизден, мына ушу көзөмөлүңүздөргө алып, ушул баланын ден соолугу, ошол баланын колунда Кыргыз Республикасынын жараны деген паспорту бар, Кыргыз Республикасынын жараны, ошонун тышында укугуну коргойт деген, Кыргыз Республикасынын жараны укугуну коргойт, сот укуктары ким коргойт деген, биздин укугубузду коргоо беришини, мына ошол баланын укугун коргоо беришин суранабыз. Ошол баланын ден соолугу, өмүрү балким мына жерде тургандарга, көпчүлүгүгө жардам кылгандыр. Мен жеке өзүм Имамидин Ташевден бир тыйын алган эмесмин, бир тыйын берген эмесмин, карыз эмесмин. Мен эл үчүн, акыйкат үчүн, Кудайдын алдыда ушул биздин тааныйт элек, ушул акыйкат сөздү чыгып айтып коеюн, шунун жакшылыктарын айтып коеюн деп туруп айтайын деп келдимчи. Мен узактан келдим, узактан келдим. Мен жакшылык, бул күндөр, туугандар, өтөт, баардыгы өтүп кетет. Өмүр кыска, өмүр кыска. Урматтуу ажол, ийгиликке жетүү үчүн көп кырашыш керек, ийгиликке жетүү үчүн көп кырашылат. Мына ушул бүгүн сиздин Кыргызстанда өнүгүү жолунда түшкөн канчалык кыйынчылыктар башыңыздан өтүп, бүгүн өнүгүү жолуга түштүк. Сизге дагы рахмат, Алла ыраазы болсун. Жолдор оңдолуп атат, мектеп курулуп атат, башка чек ара маселелери, эч ким чече албаган чек араларды чечтиңиздер, ого биз рахмат айтабыз. Эми бир эле сураныч, бир эле суранычыбыз: ушул баланы үй камагага чыгарып бериңиздер, энелер ыйлабасын. Баардыгыбыз эне тапкан, жаннат энелердин аягынын астында дегендей, ушул энелер ыйлабасын. Энелер ушул кыйналып, өтө кыйынчылыкта калдычы. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат. Туура эмес сүйлөгөн болсок, кечирим сурайбыз, баардыгыңыздан кечирим сурайбыз. Кыска өмүр, акыйкатты сүйлөп калайын дедим. Рахмат көңүл бурганыңызга. Эми, урматтуу жамаат, мынабу кышта күндө ушу чогулганын себеби баардыгыңыздарга маалым. Мына өзүбүздүн кошунубуз, үкөбүз, жигарибиз мына ушу быйылкы жылы ушу апрель айынан бери, кайсыдан бери ушундай болуп түрмөгө түшүп калып, камакка. Ошонун аркасынан мына биз урматтуу Садыр Нуркожоевго, Камчыбек Ташиевибизге кайрылышка мажбур болуп отурабыз. Ошого сиздерди чакырганыбыз, туугандар, жалпы отуруп биз баардыгыбыз эле бир менен сүйлөп, жөнүм сиздер сүйлөгөндөрдөй болуп, ушул урматтуу Садыр Нуркожоевибизден биз суранабыз: үкөбүздү, Имамидин Ташевди ошол үй камагага чыгарып, мыйзам негизинде сурап, анан жанагы биз энди канчалык жалган чын жаңы зордук зомбулукка кабылып атканыга биз көрүп, интернеттен, телевиденияден өзүбүз жүрөгүбүз ооруп, кыйналып турган мезгилибиз. Энди ушуга суранабыз, ушуну сурак жоопторун жеңил кылышыңыздарды, мыйзам негизинде сурашыңыздарды. Урматтуу Камчыбек Ташиев, УКМКнын начальниги, сиздерден эл, бүт ушу Майдан айылынын ушу тургундары сурап атабыз. Энди мына кыш мезгили экен, баардык эл эми чогулбадык, ар бир айылдан өкүлдөр келдик, өкүлдөр келип сиздерден суранып аткан мезгилибиз. Энди ошол эми менин суранарым ушул үкөбүздүн ушул сурагын жеңил кылып, үй камакка чыгарып беришиңизди суранабыз энди. Абдуллака, чөткө чыгып алайын, а. Ассаламу алейкум, урматтуу жамаат. Чогулганыбыздын себебин мына Сапар акабыз айтып кетти. Биз Айрыбаз айыл өкмөтүнөн, Айрыбаз айылынан келдик. Имаш менен мына турган үй менин чоң атам үйү. Имаштын үйү, экөөбүз кошунабыз. Кичинелибизден чоңоюп өсүп, бул семьяны биз өтө жакшы билебиз. Имаш дагы бир кыргыздын керегине жараган, кыргыздын экономикасын көтөрө турган, кыргыздын бир өтө бир жакшы саясатчы боло турган жигит эле. Бирок кудай кааласа, сиздердин жардамыңыз менен, Алланын жардамы менен, кудай кааласа, Имаш ушул кыйынчылыктардан чыгат деп биз толук ишенип, дуба кылып отурабыз. Урматтуу Садыр Нуркожоевич жана Камчыбек Кыдыршаевич, биз сиздерден ушул 32 000 эл жашаган Майдан айыл аймагынын атынан биз өтө сиздерден суранабыз: Имашты, Имамидин Ташевди үй камагына чыгарып. Неге биз мынтип суранып атабыз? Ушул күнгө чейин суранган эмеспиз. Ден соолугу жакшы болчу, ондо жаш эле, майлы, сүйлөп коюптур, ушуга мыйзам ченемдүү жооп берсин деп күтүп отурдук. Бирок эки жолу өзүнө кол салып, азыр ден соолугу жакшы эмес. Биринчи жолу ичин кескилегенде дагы больницада лечение кылбай туруп, биз Ютубтан, телевизордон көрүп аттык, кайра эле СИЗОго алып кетти. Кечээ мына 6-декабрь дагы эме болду, соту болуп, ошол жерде дагы өзүнө кол салуу болду. Ошондо дагы лечение кылбай туруп эле СИЗОго алып кетти да. Ошого урматтуу сизден, урматтуу биздин президентибиз, урматтуу биздин ажобуз, биз сизден жалбарып, өтүнүп сурайбыз: ушул биздин жигитибизди өз ишини өз көзөмөлүңүзгө алып, үй камагына чыгарып, кандай териштирүү болсо, үй камагына чыгарып, ден соолугуна мына бир туугандары, апасы кам көрүп, ден соолугун каратып, сурагын бере берсе. Бул күндөр өзүңүздүн да башыңыздан өткөн. Ошого бир ичиңиз ачышып, ушул жигитке, апасына ичиңиз ачышып, бир туугандарынын ичиңиз ачышып, ошого бир өзүңүз жардам берсеңиз, сизден суранабыз. Рахмат көңүл бурганыңызга. Баардык келгендер, байкекеңиңизге баардыгыңызга чоң рахмат. Куш келипсиңер узак жакындан келгенде. Биз дагы ушул балдардын сөзүгө кошулуп, ушу Ташев Имамидинди үй камагына чыгарып бергенге суранабыз. Эң Садыр Нуркожоев берги Ташев, Камчыбек Ташиев, силерден өтүнүп суранабыз. Мына аксакал байбичелер, аксакал аялдар, баардыгыбыз суранып өтүп атабыз. Эми ушу апасыга бооруңар ооруп, жок дегенде чыгарып койсоңор, эң жакшы болот деп силерден өтүнүп суранабыз. Айланайындар, инсап берип, кудайым силерге эми инсап берсин. Ушуну биз сурап, көзөмөлгө алып койгула, ошону сурап кетебиз, айланайын.